Мамлекеттик орто мектептерде жана бала бакчаларда 5 жылдан ашуун жетектеп турган жетекчилерди алмаштыруу декабрь айына чейин аягына чыгарылат. Министрлик кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Жогорку Кеңеште былтыркы жылдагы республикалык бюджеттин аткарылышы жөнүндө отчет берип жатып айтты. Жапаров бала бакча жетекчилигин талашкандар көп экенин дагы айтып өттү. Ал белгилегендей, тамагы менен жуучу каражаттары бекер болот экен дешип, өзгөчө бала бакча директорлугун талашып, өтө кадыр барктуу адамдарды ортого салгандар болуп жатат. Район акимдердин мурдагы орун басарлары бала бакчага жетекчи болгусу келет экен, биз муну токтотушубуз керек, деди Акылбек Жапаров. Белгилей кетсек, Садыр Жапаровдун жарлыгына жана Билим берүү, илим министрлигинин жаңы жобосуна ылайык, мектеп жана бала бакчалардын бир орунда 5 жылдан ашык жетектеген жетекчилер кызматтан алынат. Алардын ордуна жаңы жетекчилер сынактык негизде былтыркы жылдан баштап дайындалып баштаган.